Ушул жылдын 8 айында 38 жол кырсыгы катталып 2 кишинин өмүрүн алган. Ал эми 61 денелеринин аркында жараталган. Өткөн жылдын ушул айына салыштырмалуу жол кырсыктарынын саны 12 учурга көп болууда. Мындан улам жол сакчылары тарабынан автокырсыктардын алдын алуу үчүн айдоочуларга түшүндүрүү иштери жүрүп жатат. Эрте менен балдар кызматкерлер мектептердин алдыга барып ошо балдарды киргизип чыгаруу боюнча жол эрежесин сактоо боюнча атайын туруп иш жүргүзүшүп атат. Ошон үчүн урматтуу айдоочулар дагы бир жолу эскертип кайрылып кетет элем. Жол эрежесин сактаңыздар, шашпаңыздар. Балдарыңыздарды мектептерге алып барганда жолдун боюнан түшүрүп коюп эле кетпей, өзүңүздөр коштоп киргизип коюп, мектеп бүткөндө алып кетсеңиздер жакшы болот эле. Кызылкыя шаары 3 райондун ортосунда жайгашкандыктан шаарга күн сайын 20 миңден ашык унаа кирип чыгат. Жүргүнчүлөрдү ташуучу автоунаа мекемесинин жетекчилиги коомдук транспорттордун айдоочуларын кышка даярдык көрүүгө жана көзгү техникалык кароодон өткөрүү жагын тездетүүнү тапшырды. Кышка бардыңар биринчи очу таяргерчилик, экинчиден бардыңар күзгү тексмотр. Тексмотр абзатын болсун. Анан үчүнчүдөн бардыңар ушул биздин мына жол коопсуздугу боюнча мына бизде китеп бар, мына чыккан 2013 нормативдер. Ушул жерде бардык закон бар. Ушуга көң, ушуга баш ийбей жатасыңар. Ал арада айдоочулар да өздөрүнүн көйгөйлөрүн айтышты. Шаардагы айрым жол чырактары иштебейт дешет. Аркасынан баш светы курган эт токтогон сен мол иштейм мен көрбөппүн дейт. Сылап керек болду. Ого свет анан светофорлорубуздун эскилиги жеткендери бар, иштебегендери бар, коюла турган жерлер бар. Ал боюнча биз атайын жергиликтүү бийликке жана жергиликтүү көркеңешке эми кат жолдоп сунуш бердик. Иш чаранын алкагында жолду жүрүүнүн эрежелери тууралуу эскертүүлөр берилди. Белгилей кетсек, шаарда 2021 жылдын 8 ай ичинде жаш балдар катышкан 9 жол кырсыгы катталган, 15 бала жабыркап денесинен түрдүү жараат алган.